Кытайдын Ухань шаарында пайда болгон коронавируска кабылгандардын саны күн санап өсүүдө. Акыркы маалыматтарга караганда коңшу өлкөнүн өзүндө бул илдетке чалдыккандардын саны 3000ге жакындады. Саламаттык сактоо министрлиги Кыргызстандын аймагында коронавирус жуктурган учур катталбаганын, вирустун алдын алуу чаралары көрүлгөнүн буга чейин эле билдирген. Бүгүнкү күндө негизги Кытай менен байланышкан жерлерде, тагыраак айтсам бул Ош жана Бишкек учак жолдору. Андан сырткары Иркештам жана Торыгарт бул унаа кесиличи өтүмдөрдө бүгүнкү күндө Саламаттык сактоо министрлигинин кызматкерлери санитардык контролдук пункттарда тепловизордун жардамы менен күчөтүлгөн режимде иш алып барып атышат. Келген кишилердин баарын бүгүнкү күндө карап атабыз. Бүгүнкү алган ыкча маалыматтар боюнча жогоруда айтылган оору менен ооруп калгандар же болбосо ошого шек санаган кишилер бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасында жок. Бирок ага карабай депутат Камчыбек Жолдошбаев Кытай мамлекетинен тарап жаткан жугуштуу вируска тынчсызданып, элдин саламаттыгын сактоо үчүн өкмөт жүргүзгөн иш-чара үстүртүдөн болуп жатат деп наразы. Өкмөт баягынды карап атат дагы, карагандан кийин эчтеке жок а жердечи. Ойлоп үстүртөн айтып коюшту. Кое тургулачы. Андан кийин айтып аткан сөздөрдүн баары мындай да. Бул Россия мамлекети, тетиги Америкадан чыгып атат, Франциядан чыгып атат, Япония, Южный Корея мыкты мамлекеттер жанагы вирустун эмесин таппай атат, а бизге окшогон кичинекей мамлекеттер өзүнчө страдайт этет ал жердечи. Шуну бир карап көрсөңүз, Асан Арсызбекович, карап керек болсо мынабы Минздрав тап келип угуш керек. Бүгүн болобу, эртең болобу? Рахмат көңүл бургандарга. Кытайда тарап жаткан өпкөнү сезгенткен коронавирус элден мурда эл өкүлдөрүн дүрбөлөңгө салды. Алсак жогорку кеңештеги Бир Бол фракциясынын лидери Алтынбек Сулайманов социалдык тармактагы өздүк баракчасына смог аз келгенсип эми вирус коркутуп баштады деген билдирүүсүн калтырып бет кап кийген сүрөтүн жүктөгөн. Депутаттын бул сүрөтү интернет айдыңында чоң талкууну жаратууда. Андан көп узабай депутат Исхак Пирматов дагы бет капчан сүрөтүн жарыялады. Мындай паникага алдырбаш керек. Ал эми бүгүн жогорку кеңеште калкты иш менен камсыз кылууга көмөктөшүү жөнүндө мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзам долбоору каралып жаткан учурда ага 20га жетпеген гана депутат катышты. Коронавирус тез тарап жатат деген маалымат депутаттардын жыйынга келбей коюшуна таасир бердиби, айтор белгисиз.